بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مختلر عيتاوز پیغمبروز محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلام صلوات رأيت ورمات برتوغاندا بس سيدر منان قير الان بغن مرالي فهمدين جير ما ترتوغدان وشون دولي نسات ميديا اونلاين رجيمين تزفر دوز بس منان برغة ولونوز دار بغن بزن تيماوز مال ملك دنيوغ اخشا تيينغا ولغن اسلامدن غوز غراشي تورасында айтмак чыгыз. Шариат боюнча далилденбей турган маселе, далилденбей турган деген далилге муктаж болбой турган маселе, бул дүйнө мүлктүн бардыгы, байлыктын бардыгы, бардыктын бардыгы мына ошол Аллах Таалага таандык. Анткени бардыгын жараткан Кудай Таалам, бардыгын берген өзү, алгандагы өзү деген этикат бар. Аллах Таала Курани Каримде Маида сүрөсүнүн 120-чы аятында айтат: Лиллахи мулку самавати валь арзи ва ма фихинна. Асмандардын жана жердин ээси Аллах Таала, Аллах Таала ушулардын баарынын кожоюну жана асмандар менен жердегилердин бардыгынын да кожоюну Аллах Тааланын да өзү деген маани келет. Ошондой эле Аллах Таала Ан-Нур сүрөсүнүн 33-чү аятында айтат: Ва атухум мин малиллахи аллази атакум. Силерге Кудай Таалам берген малдан, дүйнөдөн, байлыктан бергиле деп атат. Демек адам өзү байлыкты меники дебестен Кудайым берген деп билип, Кудай берген байлыктын белгилүү мыкдар өлчөмүн жардыларга, муктаждарга, колунда жокторго, аялуу катмарларга берүү урматтуу бир тууганым милдеттүү болуп эсептелет. Анткени ошол Кудай Таалам берген мал дүйнөнү өз ордуна иштетпесе, ошону бир туура эмес жол менен тапса, анда адам кадимкидей урматтуу бир тууганым күнөөкөр болуп кетет. Чындыгында адам баласы дүйнөнү, малды жакшы көрөт. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Курани Каримде Фажир сүрөсүндө силер малды мындай бир абдан жакшы көрөсүңөр, абдан жакшы көрөсүңөр. Мал боор этиңер менен тең деп айтса башка бир аятта: وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. Адам баласы чындыгында жакшылыкты, тагыраак айтканда мал дүйнөнү өтө жакшы көрөт деди. Ислам шариятынын бардык өкүмдөрүн толуктап келип, ислам шарият динибиздин көркөм асыл динибиздин баалуулуктарын чогултуп келгенде, шариятыбызда 5 түрдүү нерсени сактап калууга болгон аракетти билебиз. Ошонун биринчиси адамдын дини. Биздеги өкүмдөрдүн көпчүлүгү мына ушул ислам динин, адамдын мусулман экендигин, момун экендигин, анын ыйманы бар экендигин, ыйманын сактап калууга болгон далалат. Мисалы үчүн ширктерден алыс болуу, ширк кылбоо, тоого, ташка, дарак, асманга, жерге, булутка, сууга, арбактарга сыйынбоо туурасында ушулардын бардыгы адамдын динин сактап калып, Кудайдын астында таза мусулман бойдон барып аруу өтүү деген маани турат. Экинчиси ва нафсу, адамдын нафсин, адамдын жанын анын сактап калуу. Ошондуктан бизде адам өлтүрүү, адамды уурдап кетүү, адамды зордуктоо, анын мисалы үчүн адамга мындай бир арам оокаттар деген, адамга ден соолугуна зыян келген оокаттарды жемек, ошолордун бардыгы шариятта арам болуп эсептелет. Андан кийинкиси бул акыл, бул адамдын акылы. Шариятыбызда кээ бир өкүмдөр адамдын акыл эсин сактап калууга, аны өстүрүүгө, аны ошол акыл эсти мындай бир өмүр бою туура пайдаланууга түрдөт. Мисалы үчүн арак ичүүнүн арамдыгы, кумар ойногон арамдыгы, наркотикалардын арам экендиги сыяктуу маселелер, ошолордун бардыгы адамдын акылын сактап калууга болгон далалат. Андан кийинкиси уал айрт, адамдын авири. Адамдын авири баарынан жогору турат. Ошондуктан урматтуу бир туугандарым, айрыкча акыркы убакта шайлоо мезгилинде башка адамдардын чындап бир жумушундагы кемчилигин айтпастан туруп эле биз алардын ата тегине, алардын бир сүйлөгөн сөзүнө, кебете кечпирине карап бай берип, ошолордун авири тие турган сөз сүйлөгөндүгүбүз бул арам болуп эсептелет.
келеді. Шариатыбызда ұшақ айту, ғибат сүйлеу, қайбат айту, андан сыртқары шағымшылық, ұшақшылық, адамдарды көрел бастық қылу, оның бардығы арам болып есептеліп, бешіншісі мал мүлік адамдың дүниесін сақтау. Шариатта ұрлық жаман. Кім мұрда саның қолы кесіле, тұрматты бір туғаным. Шариат бойынша сондықтан адамды мал мүлікі дағы да қымбат жерді. Жаңағы мародерлық деген, революция болған ұшырларда бір өн дүниесі тартып алды деген, ошылардың бардығы шариат бойынша туғар емес. Демек, ошол негізгі бес нәрсені бірінің қатарына мына ошол малды дүниені сақтап қалу, жаңа ошол туғыра пайдалану да құрматты бір туғаным керек. Бірінші мәселе ат-тахзир мин аклил мали бил батил, адамдардың дүние мүлкін ақшаны арам жол менен жеш, пайда көріш тауыш. Ұрлық сияқтуу, қарақчылық сияқтуу, мародерлік сияқтуу, жалғанда меншиктештіріп алуу сияқтуу, жалғандан қол қойып берген сияқтуу, пара алып берген сияқтуу, арам жол менен жегендердің бардығы шариат бойынша туура эмес болуп эсептелет. Аллах таала Куръани Каримде Ниса сүрөсүнүн 29-чу аятында айтат: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. أو إيمان getirgenler, o muamundar, sizler öz ara birbirinizin mal mülkünü gördü, dünyayı gördü, bekir yol menen, aram yol menen cevegile devayt et. Demek şariatta bu açık tekst aytılgan. İlla en takuna ticareten en taradi minkum. Бирок ордун ордо соода сатып болуп, эки тарап ыраазы боло турган болсо, анда бири-бириңердин дүйнө мүлкүн алмаштырып, соода кылсаңар болот дейт. Вала тактулу анфусакум, жана өзүңөрдү өзүңөр өлтүрбөгүлө, өлүмгө түртпөгүлө деген маани. Кудайдын кудурети менен Кудай таала менин көңүлүмө салган маселе ушундай, адамдар кээде жанагыда арам акча жеп отуруп, процент жеп отуруп, сүткөрдүк жеп отуруп, уурулук кылып отуруп, өзүн өлтүргөнгө дуушарлат. Эгерде ошол жанагыда каракчылык кылып отуруп, сиз ого өліп қалған болса, демек сіз өзіңізді өзіңіз өлтірген болып есептелесіз. Же жан дүниеңіз жауырқатқан болып есептеледі. Инна Аллаха кана бикум рахима, Құдай таала сіздерге райымды. Ошондуктан Құдайдың райымын так билүү үчүн урматты бир туугандарым, шариат менен толук жашаганга колдон келишинче аракет кылуубуз зарыл болот. Азирети Анас ибн Малик радиаллаху анху пайгамбарыбыз алейхиссаламдан риваят кылып айтат: талабул халали важибун аля кулли муслимин. Адал оокат талап кылуу, маңдай тер менен иштеп адал ырыскыны талап кылып издөө ар бир мусулмандын мойнуна парз, анын мойнундагы карыз, милдет деп айтты урматтуу бир тууганым. Ал эми башка бир аятта, бул Бакара сүрөсүнүн 168-чи аятында Аллах таала айтат: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Жер бетиндеги ырыскалардан силер жакшы жана халал болгон ырыскаларды жегиле. Жаманын бузулуп калган адам боортуп, отравление кылып кое турганды, андан сырткары шарият арам деп белгиленген силерди жебегиле, балким көп нерсе бар, ошонун ичинен жей тургандарын жегиле деп айтты дейт. Ал эми андан башка бир хадисте Азирети Саад ибн Абу Ваккас радыяллаху анху айтат: мен бир күн айттым дейт: Я Расулаллах, удъ Аллаха ан яжъалани мустажаба даъвати. О Аллахтын элчиси, мага дуа кылыңыз, менин дуам кабыл боло турган инсандардан болоюн. Качан кол көтөрүп дуа кылганда, менин дуам кабыл боло турган инсандардан, дуасы кабыл болуучулардын катарына кошулайын деп сураганда, пайгамбарыбыз алейхиссалам ал адамга жооп берди: Я Сааду, атиб матамака такун мустажаба даъвати. О Саад, сен тамагыңды оңдо, тамагыңды кылда, тамагыңды адалда, сенин дуаң кабыл боло турган инсандардан болосуң деди. Демек арам тамак ичкен адам дуасы кабыл болбойт, тамагы адал болгон адамдын дуасы урматтуу бир тууганым кабыл болот. والذي نفس محمد بيده ان العبد لا يقذف اللقمه الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل 40 يوما. قسم ичип айтат: эгер де бир пенде оозуна ичине арам лукма, бир үзүм тамакты, бир жутум, бир мындай бир үзүм тамакты киргизе турган болсо, ошол адамдын 40 күнгө чейинки амалдары кабыл болбойт деди. Урматтуу бир тууганым, канча намаз окуйбуз, орозо тутабыз, эгерде оозубуз арам тамактан бир ооз ала турган болсо, 40 күнгө чейин биздин амалдарыбыз кабыл кылынбай, урматтуу бир тууган калар экен. Ва айма абдин набата лахмуху мин сухтин фаннару аула бихи. Кайсы бир адамдын эти ошол арам оокаттан пайда боло турган болсо, арам оокат менен чоңоюп, арам оокат менен семирип, арам оокат менен балдарын бага турган болсо, ошол арам оокат жеген адам, Аллахтын ачуусунда калган адам, бул адамга тозок жакшыраак,
тозок бул адамга ылайыгыраак деген пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзүнүн осуяты урматтуу бир тууганым бар экен. Ошондуктан арам тамактан алыс болуп адал тамак аракет кылуу баардыгыбызды мойнубузда урматтуу бир тууганым маселе деп айтсак туура болот. Экинчи бир маселе бул риба, сүткордук, бул деген кредит, бул деген процент. Ушундай акчаны алган дагы, берген дагы шарият боюнча урматтуу бир тууганым арам иштердин катарына кошулат. Курани Каримде Бакара сүрөсүнүн 278-чи, 279-чу аяттарында келет: Я айюхаллазина аману иттакуллаха вазару ма бакия минар риба ин кунтум муминин. О, иман келтиргендер, Аллах тааладан корккула жана сүткордук кылган нерсеңерди ашыкча проценттериңер таштагыла, аларды албагыла, эгерде силер чыныгы момун болсоңор. Чыныгы момун адам сүткордук кылбайт. Эгерде билбей баштап алган болсо, берген карызын өзүн алып, ашыкча төлөмдөрүн албай, аны таштап, кой мага кечтим, анын мага кереги жок дейт. Фа ин лам тафалу фазану би харби мин аллахи ва расулихи. Эгерде силер арам экенин билип туруп, ошондон кийин деле жанагы сүткордук таштабай турган болсоңор, анда силерге Аллах тааладан жана Аллахтын элчиси Мухаммед пайгамбардан силерге согуш болорун билип койгула, силерге жарыя, силерге согуш болот деп айтты. Демек урматтуу бир тууганым, кимде ким сүткордук кылып, кредит алып, кредит берип, адамдарга көп акча берип аткан болсо, бул адамга Аллах тааланын согушу, бул адамга пайгамбардын согушу жарыяланды. Кимге Аллахтын согушу жарыяланса, пайгамбардын согушу жарыяланса, бул адам жарыбайт. Акчасы канчалык көп болуп, канчалаган банктардын ээси болуп, канчалаган бир кыйын болуп атып, аны бардык олигархтар колдоп аткан болсо дагы, ал сүткордук кылгандыгы үчүн ага Кудайдын жардамы, урматтуу бир туугандарым, таптакыр болбой калат. Ошондой эле урматтуу бир тууганым, бул ошо сүткордуктун арам экендигин көптөгөн хадистерде да келет. Мисалы үчүн Азирети Жабир ибни Абдилла радиаллаху анхуна риваятында лаана расулуллахи саллаллаху алейхи васаллам акила риба ва мукилаху ва катибаху ва шахидейхи ва калахум саваун. Бул имам Абу Дауд, имам Термиди, имам Насаи, имам Ибн Хиббан риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз айтат: Аллах субханаху ва тааля сүткордукту жегенди, сүткордукту жедиргенди, ошолорго күбө болуп жазып бергенди, анын эки күбөсүн бардыгын Кудай тааланын элчиси, Аллах тааланын элчиси Мухаммед пайгамбар каргышына алды, аларга лаанат айтты дейт. Ва кала, жана айтты булардын бардыгы бирдей. Демек сүткордук алган, сүткордук берген, аны жазып берген, ага күбө болуп бергендердин бардыгы. Кээде намаз окуган бир туугандар кайрылып калат: менин акем же байкем же атам сенин үйүңө коюп процент алабыз дейт, мен аралашпайм, өздөрү төлөйт, бирок мен үйүм эле документ алып турат экен дейт. Жок, сен ошого кол коюп бергениң, ага жардам бергениң, ага жазып бергениң. Ошондой эле эки адамдар ушинтип бири сүткордук алып, бири берип алса, башка бирөө күбөгө тура турган болсо, бул дагы күнөөкөр болот. Сен жанагы жебеген самсага пул төлөт деген деле таасирде каласың. Демек сүткордук, процент, кредит деген нерсеге аралашпаш керек. Колдон келишинче адал оокат менен аракет кыла бере турган болсо, урматтуу бир тууганым, жакшы болот. Андан башка бир хадисте Азирети Абдулла ибни Масуд айтат: Ани Набий саллаллаху алейхи ва саллам аннаху кал: ма захара фи каумин аз-зина вар-риба илля ахаллу би анфусихим азаб Аллах. Бул хадис урматтуу бир тууганым Абу Яала жайит иснат менен риваят кылган хадисте, кайсы бир коомдо зына жана сүткорлук ачык-ачыга турган болсо, ошол коом өздөрүнө Аллахтын азабын адал кылып, халал кылып алыптыр дейт. Сүткордук кадимкиде жарыкка чыгып кетти. Азыр бизде банктар, адамдар ошо банк менен мактанып, байлыгы менен мактангандар. Азыр деген сойкулук кадимкиде ишке ашып, илгерки жахилият доорундагы эң эле сойку аял деген кандай кылчу экен десе, бул этеги узун, жеңи узун кийчү экен. Бирок жолук салынганда кулагындагы сөйкөсүн калтырып салынып, анан мойнун калтырып, анан эл дарылап басканда кадимкидей кылтыңдап, жанагыдай бир керилип, аркардай болуп, маралдай болуп керилип баскандыгын шарият чектеген экен. Алымдардын кээ бири айтат, мисалы үчүн Фивзилал Куран автору айтат: азыркы учурдагы аялдардын жылаңач болуп жаман кийинип алгандагысы дейт, Кудай таалам кантип айтары мен элес салбайм, анткени дейт Кудай таалам Курани Каримде табаруджал жахилия, жахилият надандык доорунун жанагыдай көчөгө бир туура жасанып чыгуусу дегендеги аялдардын кийимдери азыркылардын астында абийирдүү болор эле дейт. Ошондуктан ошол зынанын бир түрү ушунун бардыгын кылган адамдар, урматтуу бир тууганым, ошол элге бале түшө турган болсо, анда ошол
ошол балеге ошол адамдар себеп болуп калды. Демек мамлекет колунан келишинче сүткорлуктар турганда алыс кылыш керек, андан сырткары проценттен алыс болуш керек. Ошондой эле зынага бара турган жолдордун баардыгын урматтуу бир тууганым жок кылганга аракет кылыш керек. Андан сырткары имам хаким ривайат кылган хадисте ар-риба 73 бабан ай саруха мислу ан янкиха ар-ражул уммаху дейт. Сүткорлуктун процент берүүнүн, кредит берүүнүн дейт 73 эшиги бар дейт. Анын эң эле тозокко болгон дейт да, эң эле оңою энеси менен нике кылганга барабар дейт. Бир адам өзүнүн энеси менен нике кылып жашап кошулуп аткан болсо, кандай күнөө болсо, сүткорлуктун эң оңой күнөөсү мына ушуга барабар дегенди азирети хаким өзүнүн мустадар китебинде айтып, сахихун алла шарты шейхейн, андай эле анан вафака узахаби. Демек бул сахих хадис, урматтуу бир тууганым. Ушулар нерселерден биз алыс болушубуз керек. Сүткорлукту мындай бир тыйын келип атат деп эле каалаганда кыла бербешибиз керек. Ошондо баардыгы ордуна келет. Бизге бөлүнгөн убакытына кей суроолорго кезек берип баштайбыз. Урматтуу бир туугандар, экранда жазып турганда биздин номерибиз 0368-06-06. Ошондой эле бизди түз эфирден суроо берсеңиздер болот. Андан сырткары 24 ТВ-дан дагы бизден кабар алып турсаңыздар албетте жакшы болот. Алгач угарманга мүмкүнчүлүк беребиз. Угарман, кулак сизде. Алло, саламатсыз. Кудайга шүгүр. Сагы мен курулуш аймагындагы идарага берип тиркелип калдым да, ошону эмне аймагындарын? Курулуш аймагындагы мисалы үчүн 7056 лента деген. Ал адал иш. Бирок салам айтканды үйрөнүп алсаңыз жакшы болот. Ассаламу алейкум десеңиз, мен сизге ваалейкум ассалам деп жооп берет элем. Макулбу? Бир айтып көрбөйсүзбү? Кайталап. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатуху. Рахмат. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Угарман? Кулак сизде. Ассаламу алейкум ва баракатуху. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатуху. Рахмат устаз, сиз агартыштерин жүрүштөн алымдарыңызды жашоосу жайчылары жана патриот адамдарыбызды Аллах таала ардан коргосун деп тилейбиз. Устаз, Муса алейхиссалам пайгамбар Аллах таала кайрып атпы, адилет билимди көрсөт деп. Ошондо бир адам келип алтынды унутуп кетсе, экинчиси алып кетет да, үчүнчүсү турганда биринчи адам алтынды сен алып койдуң деп өлтүрүп салат эмес беле. Ошондо кечиресизби, кыскартып айттык да, ошондо кандайча адилет болбогон десе, бир убакта атасын, тигин атасы өлтүргөн эркинин атасын алтынды алып берип койгон, ошон үчүн мен өчү алып бердим дейт го. Адам туура эмес иш кылса, токтотпосо болсун, укумтук кылымына жетсе бирөө каргышпы же жазабы кандай айтылат? Жана Аллах тааланын адилет бийлиги жөнүндө айтып бересизби? Жилзара сүрөдө айтылат го, ким кандай жакшы кылып иш кылса алат, ким кандай жаман кылып иш кылса алат деп. Алдыдагы чоң сыноого мындай угуп аткандар үчүн сабак болсо дейт деп да. Чоң рахмат. Рахмат Муслима айым бир тууганыбыз, биздин 10 жылдардан берки угарманыбыз. Ошондой эле өзүнүн жакшы суроолору менен, пикирлери менен коомчулукка пайдасын тийгизип келаткан биздин азамат кыздарыбыздан деп ойлойт элем. Аллах ыраазы болсун. Чындыгында урматтуу бир туугандарым, Муса алейхиссаламдын окуясы жөнүндө биз атайын мен даярданып келип токтолуп бергенге аракет кылам. Бул боюнча эрмек мага эстетип койсун иншаалла. Анан чындыгында кимде ким жакшы амал кылса, ал ошол жакшылык амалды өзү көрөт, жана кимде ким жаман амал кылса, ошол жамандык амалдын кымылдайын дагы өзү көрөт. Ошондой эле бир адамдын кылган күнөөсү үчүн башка бирөө жазага тартылбайт деген дагы маанидеги аяттар келет да. Адилеттүүлүк, Аллахтын адилети ушунда турат. Урматтуу бир тууганым, бул эбегейсиз абсолюттук мындай бир чексиз адилеттүүлүк болгону биздин башыбыздагы, биздин көз карашыбызда калыптанып калган адилеттүүлүктүн формасы кээде бул үрп адатка байланып калган болуп, балким адилетсиздин дал өзү болуп калган болуш ыктымалы бар. Ошондуктан Аллах таала адилеттүүлүгүн эч убакта мындай бир үмүт үзбөш керек. Анткени Кудай таалам сөзсүз түрдө эсеп кысап болот, ал жерде тааныш тумуш деген болбойт. Адамдын кылган амалына жарашагана кетет эле эмес, башка бир аяттарда силердин Кудайдан тең сүйүктүрөөңөр, силердин такыбарагыңар деген дагы ушундай бир аят Хужурат сүрөсүндө келет. Ошондуктан Аллахтын адилеттүүлүгү
урматтуу бир тууганым, бул чексиз адилеттүүлүк. Эч бир адам ал жерден зулумдукка кабылбайт жана ар бир адам ошол адилеттүүлүктү сөзсүз түрдө мойнуна ала турган адилеттүүлүк болот. Жана адилеттүүлүктүн мындай бир көрүнүштөрүнүн бири мына мусулман динибиздин өзү, бул динге кирген адам тааныш билиш менен жогорку даражага жетип калбайт, же болбосо башка бир нерсе менен эмес, балким урматтуу бир тууганым, бул адам ошол өзүнүн амалы менен, өзүнүн ыкласы менен гана ийгиликтерге жетишет деп айтсак туура келер эле. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алейкум ассалам, рахматуллах баракату. Сизге бир суроо бар эле, биз айылга мечит салдык эле да, анан айтканда адам жок болуп калат кээдечи, ошого магнитофон жаздырып анан ушу айтып койсо болобу? Азандыбы? Азанды. Эми жоктон көрө жогору деген сөз. Кээде адам жок болуп калат да ошого. Ооба, жоктон көрө жогору айтылбай калгандан көрө магнитофон айттырган жакшы. Түркиянын кээ бир шаарларында бир жерден айтылат, бардык шаарга угула берет. Бирок адат кылып албаш керек. Адам жок болуп калган айттырса бир жөн, болбосо адам айткан жакшыраак болот. Жок деп айтып койсо. Ооба. Бирок ошол элдерге мындай жария кылбай эле коюш керек да. Элдер түшүнбөйт, ар ким бар да, бирит көрө берет деп. Жөн эле айттырып коюш керек магнитофон менен, эл жок болуп калса. Рахмат, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах баракату. Катуураак сүйлөсөңүз болобу? Кулак сизде. Сиз бакканга кудуретиңиз жетеби ошолорго? Жок, сиз деген ошо баланы бакканга кудуретиңиз жетеби же өзүңүз маалек болуп баланы карай албай каласызбы деген сөз да. Анда багып албаңыз, өзүңүздү караңыз сиз. Жок, сиз багып алдыңызбы? Жок, багып алган жок, мен жакындарыма жакшы жерге бердим да. Ал бердим. Законго тууралап. Мен сиздин сурооңузду түшүнгөн жокмун да, өзүңүз оорукчан болсоңуз, сизге бербес, аны кантип алып бересиз? Жок, ошол жакындарыма алып бердим, жакшы тааныганыма алып бердим. Балдарга мындай жакшы болсун деп үйүнө. Айтор, мен сурооңузду түшүнгөн жокмун, эмне айтканыңызда түшүнгөн жокмун, ачык айтсаңыз жакшы болот, өзүңүз бакканга жарабайсыз. Мыйзам боюнча сизге бербейт, анан бирөөгө алып бердим дегендей, бирөөнүн баласы оюнчук базарда картошка эмес да, эмне деген сөз бул? Мен сурооңузду түшүнгөн жокмун. Кийинки суугарманды кабыл алабыз, урматтуу бир тууганым. Радиоңузду басаңдатып алыңыз. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Сакал коймай эле шин намаз талаа окуп жүрө берсе болобу таксыз? Жа биз аттын сакалды коюш керек да. Радиону басаңдатып алсаңыз жакшы болот эле. Дүйнөнүн баары да жаңыртып атасыз. Радиого чыкканда байланыш, урматтуу бир туугандар, көрүп аткан телевизорду же радиону басаңдатып туруп, андан кийин өчүрүп туруп сүйлөгүл. Анткени бул жерден кайрадан жарыя болуп, аны менен мындай ыңгайсыз жарылат да.
Сакал койгон сүннөт, урматтуу бир тууганым. Колдон келишинче койгон жакшы. Бирок сакал койбосо мусулман болбой калат, намаз өтпөй калат деген сөз дагы жок, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарманды кайрылабыз, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен суроо берейин дегеним, мисалы Мухаммед алейхиссаламдын туулган күнүнөн баштап Мавлид айы башталат да. Ооба. Эмесе Мавлид айы баштап электе эле кээ бир жерлерде жанагы майыт болуп өлгөн кишилердин кыркасында ушу Мавлид окуп туруп атат да, ушу Мавлид айы болуп электе эле. Мисалы жайында ушу азыр бул Мавлид айы декабрь айында болот деп болжолор. Эми амтидиги августта деле июнда деле ошо өлгөн кишинин кыркасында Мавлид окутуп дегенде мындай кылып атат, ушу туурабы, туура эмеспи? Менин пикирим боюнча туура. Анткени Мавлидти Мавлид айына эле байлап коюп башка айда болбойт дегенде туура эмес болуп калат. Ошол Мавлид деген бул пайгамбардын өмүрбаян окуу сыйра деген сөз, бир күнгө байлабай ошол мүмкүнчүлүк болгондо эле ошону окуп, пайгамбардын тарыхын окуп, ал кишинин сыпаттарын окуп, ошонун соопторун багыштаган болсо бул зыяны тийбейт, бул жакшы маселе. Анан ошол Мавлидти Мавлид айына гана байлап коюп ушунда гана болот, башкада болбойт десек, анда биз далилсиз сүйлөгөн болобуз дагы, балким ошол кылган Мавлид амалыбыз бидат болуп калыш ыктымалы бар. Бидат болбой калууну жападан жалгыз жол деп айтсам болбойт, бирок жолдорунун бири ошону бир күнгө байлабастан жыл бою эле каалаганда аткара берүү. Демек валлаху аалам, биз сабап. Бул боюнча менин атайын макалам бар, ошол макаланы насип кылса окусаңыздар иншаалла жакшы болот. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Алло, ассалому алейкум устаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Устаз, мен өтүрө менен кайрылып айтып элек, мен азыр курктан коштой жүргөм да. Өткөндө ичим ооруганынан жана бир аялга жиберди эле да, ошол аял көтөрүп берет. Анан мен аялга барсам, арча, анын суу, тамыр да алып келди да. Суга ден саалык берем, анан ошондо жакшы болуп кетесин деп жана мен ошол Ордо апарып бергем, жок, колдонгон жокмун да, мен ошону эмне кылсам болот? Ал жоокчон аял бекен. Кандай дейсиз? Аял жоокчон бекен, кишиби? Аял жоокчон. Намаз окуган эме бекен? Намаз окуган аял бекен да. Тамыр дейсизби? Тамыр кармап анан жанагы боюнда барбардын ичи козголгондо көтөрүп эме. Жок, ичин козголгондо көтөргөнү туура, тамыр кармаган турма туура. Эмнеге дем салып бер деп айттыңыз? Сууга арча анан тамынга деп. Эмнен окуп дем салды? Билген күндөн окуп дем салган, анткени мен ошуларды алып келсем мен дем салып коем деп түшүнүптүн да. Апарып бердиңиз бана? Апарып бергем, анан эртеси күнү муну алып кете бергенин деп түшүнүптүн да. Анан мен ошол нерсени колдонгон жокмун. Ошол нерсени сурап анан мен сизден сурап көрөйүн дедим, ошол нерсени эмне кылам? Эгер чындап эле дем салган болсо жакшы, анан дем салбаган болсо анда дем салынбаган самбойдон кала берет. Зыяны тийбейт, насип кылса кыжалат болбоңуз. Рахмат. Бактылуу болуңуз. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Кийинки угарманды кабыл алабыз. Алло. Кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Саламатсызбы? Кудайга шүгүр, рахмат. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сизге мындай суроо да, мендечи. Биз мен университет окудум да. Биздин университетке бир американстан, американ эгелер келип, мындай бесплатный курс, анан бесплатный волейбол, бесплатный мындай кыздар клубу деген сыяктуу өтүшөт да. Бесплатный бардыгы бекер өтүшөт, сиз аны билсеңиз үйрөтүшөт да. Анан бирок Америкадан дагы бир коноктор келип семинар сыяктуу бизге жөнөткөндө маалымат берет деди да. Ал коноктор биздин ар бирибиз менен байланышып мындай сүйлөштү. Анан бизден жөнүндө суроо берсек, алар Иса пайгамбар жөнүндө жетирип атат да, өздөрүнүн дининечи. Ал камкордук деген үлүм экен да, ошентосу алардын ачылганына 20 жыл болуптур. Ошентип эле студенттерди баардыгын бесплатный кылып алып келишет дагы, өздөрүнүн динине кетелеп келип атат да. Анан Ошто камкордук деген уюм 20 жылдан бери бар экен. Америкадан келген американисттердин ошол жанагы бекер сабак берип, баскетбол ойнотуп, волейбол ойнотуп жана башка. Анан биз нечеде сүйлөп берет деп, булар ошол өздөрүнүн динине чакыраткан Иса пайгамбар деп атат. Албетте бул боюнча ректоратка билдириш керек.
анткени ошол жердегилер адамдарга мындай бир диний маселеге аралашпастан туруп сабагын өсүндөн шартты коюш керек. Чындыгында сырттан келген жанагы бекер сыр эч жерде болбойт. Ошол капканда ошондуктан жана бекер англис тил башка деп аткан, бекер корей тил деп аткандардын бардыгы ошол башка бир динге тартуу маселеси боюнча аракет кылгандар. Кудай таалам сактасын. Тилин үйрөнгүлө, бирок Иса пайгамбар жаткан сөздөрүнө барбагыла. Иса пайгамбарды биз пайгамбар деп билебиз, бирок аны Кудай деп ишенгенден адамдарды мындай бир сактанууга чакырабыз. Ал туура эмес маселе. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен сизге бир суроо бар эле. Айтыңыз. Мен ошол атам боюнча сурайын дегем сизден. Эй. Мен атам ошо эчиплик аялга жакында. Анын иним намаз окуйт. Иштешип үйгө баардык аракетти кылсат анда. Атама айтсак деги түшүнбөйт. Аябай эле безилген да. Кандай жетсек, эмне кылсак, больницага жаткызып көрсөтпү же жанагындай кодирование кылып көрсөтпү деп сизден сурап көрөйүн дедим эле. Мен азыр сизге издеп атам. Болду Хашимда атамдан телефон, азыр мен сиздерге ушул жерде айтып берем. Таппай калбасам эле. Анан дагы бир суроо бар эле. Айтыңыз, айтыңыз. Могул ата эне менен баланын ортосунда мисалы азыркы убакта көп нерсе болуп атпайбы баягы? Баланын мисалы эркек үйдүн эркек бала багып барып эстеп атса, ата эне укпаса, мисалы айткан укпаса ошол маалда кандай мамиле кылыш керек? Ата эне укпаса баланыбы? Сиз учканыңыз бар жумуп жаныңызда? Мен бар, эптеп болот. Жазыңыз сиз 0550 65 92 50. Бул киши биздин устазыбыз болот, Молдо Хашим. Ашим Молдоке, мен атыма телефон чалыңыз. Чубага же айтты. Ошо кишинин бир тууганы болот элек деңиз, анткени биз бир тууганбыз да баардык мусулман дин катарында. Анан ошо кишиге телефон чалып, анан ошо менен сүйлөшсөңүздөр, ошол жаңгырдын суусун алып келсеңер деп мисалы биримди айтат, насип кылса. Анан эми ата эне баласынын сөзүн укпайса, эми кыйын, ата эненин барлыгы өрбөп, ошого карабастан ата энеге кызматты кыла бериш керек. Анан барып ордуна келет, колдон келсе ата энени дааватка чыгарып жиберинге аракет кылсаңар, ошол жерден мен ойлойм жакшы оңолуп келет. Анткени көптөгөн адамдар ошол ошака чыгып оңолуп кеткендигин мен билет элем. Рахмат бир тууганым, Аллах ыраазы болсун. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло. Кулак сенде, кимде сизде? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен эми суроо берейин дегенде байкесип кетти. Байкем бар, анан деген 5 маал намаз окуйт. Көпчө болду да намаз окуганачы. Анан ажыларга дагы барган, мидияга дагы барган. Анан ушундай жолу жок да, эмнегедир аял үмүт өтүп да. Төртүнчү аялын алып атса, эмне ушинче эле түшүнбөйсүң да, мен өзүм билем дейт, анан өзү билет дегечи, анан ошону сурайын дегем да. Агаңыз мага келип жолугуп кете алабы? Макул эсиле алса айтыңыз. Ошентип жолугуп кетсе, аны менен жекече сүйлөшөбүз, балким бир оңдоп кое турган нерселер бар, насип кылса. Иншаалла. Биздин дарегибиз Алматы Горький көчө кесилишинде автобазак жол тойдун жанындабыз, академия, хадис академиясы даанышмандык үйүндө. Мына эртең эми сабак болбой калат, бирок андан кийинки үчүнчү күндөр, эме күндөр сабак биз жария берип турабыз. Келип сабактарга катышып келсе болот, насип кылса иншаалла. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Ага, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен сизди аябай көптөн күтүп көптөн издеп келдим эле да, Москвадан келдим эле да. Тиги сиз бир интервьюда бергениңиз бар эле, Москвадан келип атай менчи бергендерди мен өзүм таап алам дегениңизчи. Ооба. Мен сизди келе калып издедим, издеп мечит бар, үчүнчү төртүнчү мечиттен таптым, бардан алып акып шифт ара кетип калыптыр. Ооба. Анан кийин келгенде 26 келет деди, мен 27-28 бардым, барсам бир жардамчыңыз киргизбей кое атпайбы, экинчи этажга чейин эшиңиз болсо жетип калсамчы. Анан айттым, жалдырадым жана байкегечи үйдөмүн да, байкеми ушунча үйлүк кылгындай келдим эле, атайын чыгарга жолукканы суроолорун бергени десем
Al oynap oturan yeri yok an. Niye suran diye bu dedi. Zaman geçti. Yine döndü de. Jo al zaman geva aytpay. Zaman geva aytpay. Açığınız kaldırbağınız. Hawa bawa da. Jo al Алын тура түшүнүңүз. Анткени сиз окшоп көп адамдар келет. Келип эле бастырып келип эле суроон бар деп кирип алып, аны муну сүйлөгөндөр көп болот. Ошон үчүн сиз ал жерге телефонуңузду калтырсаңыз, андан кийин сиз чакырышат бардыгы. Келген адамды баары эле кирип келе берсе, анда мен иштебей калышым керек болот да. Ошон үчүн тура түшүнүшүңүз керек. Ана ошондо айттым, жазып коюңузчу байки мен анда келип жооп кетейин, канча жылдан болот десем да болбойт да. Адатта. Кантип жолуксам болот деген эмем бар эле да, кечири. Мага негизи аял кишилердин бардыгы жалгыз жолуга бергенди каалабайт элем. Эгерде жаныңызда бир шериктер менен келсеңиз бир жөн болот. Ар кандай бир жаман күмөндөр, башка нерселер ыңгайсыз. Жаныңызда эжеңиз болобу, апаңыз болобу. Анткени суроон бар деп келип отуруп эле жигитим андай мындай деп бир туура эмес суроолорду бере берип, мындай бир ыңгайсыз болуп алып келген эже карындаш өтө эле көп болот. Кээде бир нерсени айтып, тагдырын айтып ыйлагысы келгендер бар, эми аны башка жака айтыш керек болот да. Ошондуктан мындай бир жашыруун мен мындай бир жекече сүйлөшүм кыйын болот. Эгерде суроо бергиңиз келсе, мына ушул жерден да укканга мен даярмын сизди бир тууган. Маңдайым отуруп мен иштеп ала турган болушу мынтип аялдарды суроо бериш шарттар эмес болуш керек деп ойлойм да. Эгерде чындап ошол жерде сурооңуз болсо, кагазга жазып таштап кетип, телефон жазып калтырсаңыз, мен окуп туруп кайра мен сизге кайрылат элем. Анан келип чоок айтып өзү менен көрүшөт элем деп эми мындай бир ыңгайсыздык тарылат кээ бир учурларда. Ошондуктан эгерде чындап олуттуу сурооңуз болсо кагазга жазыңыз, телефон жазып ушул жерге калтырып кетиңиз, ага сөзсүз түрдө мага беришет. Аны мен окуп, анан эгерде жооп бере турган, арызы турган суроо жооп болсо, анда мен чалып туруп айтам, сиз келиңиз, же мына сурооңузду түшүнбөй калдым деп мен айтам сизге. Анан келип эле ушинтип кирем дей берсе, көп адамдар келет, бардыгын кирсек анда мен илим иштерим бар токтоп калган болушу ыктымал. Жок, капа болбоңуз. Бизди иштеген балдардын бардыгы адептүү, алар туура эле айтышат. Анан кээ бир адамдар ошолорго дагы мындай бир жаман сүйлөп көңүлдөрүн оорутуп коюшат. Тартип деген бардык жерде болуш керек. Сиз сурооңузду жазып, номуруңузду жазып бизге калтырып кеттиңиз, а мен аны сөзсүз түрдө окуйм, ошондон кийин мен иншаалла сизге кайрадан жооп берем. Бизде рекламалыктын угуу бар, андан кийин улантабыз өзүбүздүн уктуруубузду. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи роббил аалямин вал аакибату лил муттакин. Саллаллаху тааля аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу бир туугандар, биз кайрадан рекламалыктын угуудан кийин өзүбүздүн суроолорго кезек беребиз. Угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Устаз, кандайсыз? Жакшы. Аман эсен, Кудайга шүгүр. Рахмат. Өзүңүздөр аманбы? Алхамдулилла, эки күнүлүк бактыңызды берсин устаз. Амин, амин, амин. Мен Оштон салатам азыр сизге. Эй. Кечээ сизге эч жетиш албай калдык, конокторубуз келип калып, бияка келип кеткен экен устаз. Ооба, кечээ Араванда болдук, Онадырда болдук, Саида Хадиша медресесинде болдук, Араван имамдары менен жолуктук. Жана эртең менен кайра келип калдык. Алла разы болсун устаз, урматтарыңызга. Рахмат. Дайым эле карап күзөтүп турабыз сизди, баягы Насат медиаден азыр көрүп отурат элек, радиосунун фейсбуктан. Анан бир суроо бар эле устаз. Биз карындашым кичине ооруп калды эле, үйдөгүлөр. Анан бир эжеге алып барган экен. Ичине баягы ирим сирим дегендей, ичине баягыны окутуп койгула деген экен. Ал эжеге барса ошондой баягындай мойнум алгандан кийин айыгып кеткем, ого чейин мен даг ооруп жүрдүм андай мындай деп ошондой сөздөрдү сүйлөп коюптур. Анан мен өзүм азыр ичимде эле кичине мындай кыжалатчылык болуп атат да, баягында бакшы эмеспи? Бакшы ага барбаш керек. Башка жөн эле мечиттеги молдого апарып жандырып эмс алдыргыла. Берки бакшы аны мойнум алдырган деген ал кайрадан бузат, ширк, ал мушрик. Болбойт, көз ачык. Болбойт да. Болбойт. Мойнум алдым, анан аркам бар. Айтып атат экен да. Жок, жок, ал уят, барбагыла. Имандан чыгарат. Эми азыр кандай кылсак болот эми, азыр барып койгон болсо? Эми тооба кылсын, истигфар айтсын дагы жөн эле молдокеге апарып эмс алдыргыла. Же жанагы Ош шаарындагы Саида Хатиша деген медресеге апарып, же жанагы Бухари мечиттеги аялдардын окуу борбору бар да. Козу кызы Бурмакан деген. Ошол жерге апарып, ошол жерде көптөгөн эжекелер ошолорго эмс алдырсаңар дагы болот. Ошол жерде Куран окуганды үйрөнсүн. Башка жака апарбагыла, болбойт. Майлы, майлы. Рахмат. Аман болуңуздар, бактылуу болуңуздар.
Эртең эмес, мына бүрсү күнү, дүйшөмбү күнү Нарын шаарына барабыз. Ошол жерде Нарын шаарынын эли менен жолугушуп, ошолорго дагы ыймандуулук жөнүндө маселе айтып беребиз. Урматтуу бир туугандар, андан сырткары Актала жана Нарын районунун имам хатиптери менен дагы жолугушуу болот. Бул боюнча мен дагы эскертким келди, анткени ошол адамдардын баардыгы шайлоо менен шайлоо деп жүрүп алек болуп жүрүп, убактылуу нерсе бул деген. Шайланса 6 жыл болбосо 15 күн өтө турган маселе, түбөлүктүү болгон акыйда, ыйман, ислам деген жөнүндө түшүнүктөрдү таратууну калтырып койбошубуз керек. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, дүйшөмбү күнү 11 октябрда насип кылса Нарын шаарына келип ошол жерден сабак окуп келсеңиздер иншаалла жакшы болот. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Айттыңыз. Кандай? Үч жыл операция болгон. Анан кийин 5 вакыт намаз окуйм, анан күндөн күнгө дара табамдан ошо ашказанын көбүнчө сайып баштады. Жөнөтип топуракка дары талса болот экен го, ошону үйдө эле жөн жерге отуруп дары талса болобу? Сиз дары талганда эмне кандай кыйынчылык болот сизге? Кээбирде менен суу жылуу суу жок болуп калганда муздак суу калып калганда. Ошондо ооруңуз козгойбу? Анда жылуу суу таппай калган убакта суу жылытай алсаңыз, туруп топуракка кургак дарат алсаңыз болот. Топурак деле эмес, жанагыдай таш болот эмес, таза эле таштар. Таштан деле алып келип коюп алып туруп, момундай кылып, ошо ташка деле момундай кылып туруп кургак дарат алсаңыз жарай берет. Ооба, ооруп калса болбойт. А бирок суу бар болуп, жылуу суу, а жылыткан мүмкүнчүлүк болуп туруп ошентсеңиз, анда болбойт. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассалому алейкум, жалгыз. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен жолдошум бар, эки балам бар, анан мен ошол жолдошумдун суроосун суроо берейин дедим эле да. Бар, Кудайга шүгүр, жашоо жакшы эле, бирок үстүбүздө үй жок, участок жер алыпбы, анан ошо жолдошумдун багышы иштейт да, аябай эле жакшы бир мээнеткеч, анан жолдошума кантип колдоо көрсөтөм болот эле, жардам бергим келет да. А мен иштебей эле, тек болсо Москва жергесинде иштейбиз, балдарыбыз айылда. Сиз Москвада эле үйдө эле турасызбы? Москвада эле жолдошмуко дачада иштейбиз, эки кооз бир эле жерде иштейбиз. Анан ошол жерден эле жардам берип жанында турам да, анан дагы бир эмне кылсам, кандай колдоо көрсөт жардам берсем болот деген ушундай. Аны ошо күйөөңүзгө айттыңыз, эң чоң жардам күйөөнүн сөзүн уккан сиздики. Жок, иштебей дейт, иштетпейт. Иштеп анда үйгө жумуш алыңыз, үйгө жумуш алып бир нерсени тигип берип, башка кылып, фартук тигип, дасторкон тигип өткөрө бериңиз, сөзсүз түрдө бир жака иштеш шарт эмес. Эгерде күйөөңүз иштебей, иштештин кереги жок ал убакта. Ага жардам берип, анын көңүлүн көтөрүңүз, ошондой кылыңыз. Анан өзүмчө эле иштейт элем дей бербеңиз. Эң чоң жардам ошол күйөөнүн сөзүн уккан болот, ага моюн сунуңуз. Анан күйөөңүз мындай кылып жардам берсе, анда жардам берсеңиз жакшы болот. Китеп тууралуу айтып кетсели, балага дем сал, өзүңө дем салуу депчи, балага көз тийип калса депчи, ошо китептердин адресин айтып бересиңби? Китептер көп, аябай ошо китеп дүкөндөргө барсаңыз, дуба китептер, эртең мененки таңкы зикирлер, кечки зикирлер, жакшы дубалар, сүннөт дубалар, дуба деп аралашкан китептин баарын алсаңыз, ичинде Бекем Чеп деген китептердин ичинде бардыгы бар. Урматтуу бир тууганым, күйөөңүздүн сөзүн угуңуз. Аял киши күйөөсүн итаат кылып, ага моюнсуна турган болсо, насип кылса бактысын тапкан болот. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Эме сурооңар эле? 30 күндү короноонун 21 күнүрөөк камап калып, 1 күн калып кеткен да. Айттан кийин кармай бересиз. Биринчиден 30 күндүк орозо деген сөз жок. Орозо же 29 күн же 30 күн болуп калат. Бирок бир күн калып келсе айттан кийин кармап бересиз. Качан колдон келгенде эртерээк кармасаңыз жакшыраак болот. Бир күн кеч камап алганда? Ошону бир күн кармап бересиз, аны түшүндүм мен. Эртең деле кармай алам. Болот. Болот. Алла ыраазы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мен сизге бир суроо берейин дедим эле. Эме байкем болсо экинчи аял алып алганда
Anam, aha, üyübülözde bayağı semyalarız, barlığı karşı olu atat, atayınem karşı olu atat. Anam, ikinci ayal alığı da yemesi yok da, şartı yok. Hmm. Kuşağı kanday yeme olsa bulup, kuşağı tırıl yeme koyuşu. Alar, sizge kanday kıyınçılık giretan ikinci ayal alganına, misal üçün sizge? Bana işte hiç kandayı kıyınçılık yok. Burası apam ayağa karşı oldu, narazı oldu. Apanız kim ne kıyınçılığı gelip anın ikinci el algandan? Kandaylarınız? Apanız kim ne kıyınçılığı gelip de manın? Aa, güzel boşal emniği aldım, ikinci ay aldı. Balgar ayağa kiçine kiçine da. Anan oşu balgarın bile bağlı, yakışı karabı oturmaysın bu. Emoşo sizdin baykeniңиздин сөзүн да угуп көрүш керек да. Анапаңызга айтыңыз, ал эмне биринчи аялынын балдарын карабай кетип калдыбы? Таштап койдубу? Жок, карабап. Болуп турганда проблема жок экен. Апаңыз кайсарлык кылбасын көп эле. Эгерде сиз күйөөгө тийбей калсаңыз, бирөө келип экинчи ар алам десе, апаңыз сүйүнүп берет эле, кызым эрли болуп калды деп. Ошон үчүн башка бирөөнүн тагдырын тебелебеш. Эгерде биринчи аялын карап, балдарын карап аткан болсо, анда ага апасы каршы чыккан такыр туура эмес. Ал ошо экөөнтөн карай берсин. Кыздарыбыз Кытайга тийди, бир караларга тийип атат, сарыларга тийип атат, жумуштарга тийип атат. Кор болуп кетти. Ошондуктан эгерде колунан келген болсо, бир адамдын рызкы эки адамга жетет. Ага сөздөрү чоңбай болушу деле шарт эмес. Ага каршы чыкканыңар туура эмес, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Менин метрор де жолдошуна көрсө саңга 2 жыл болду, анан экинчи турмушубузда көрүшкөнсө. Экинчи турмушубузда мен көрүшкөндөн балдарыбыз бар, анан азыр ошо балалуу болуп кетип атасын, анан андай кийин салдырса күчтүү молдо болсо деп ошол суроо менен кайрылдым эле да. Болобу мүмкүнбү? Докторго текшерилдиңерби? Экөөбүздөн текшерилип, полностью бүтөн алып, баардыгы таза чыкты да. Таза чыгып көрөсүң, медициналык жактан уже баардык аракет иштегенде комитет таза чыгар дейт да. Анан болгон ойлоп атам, бул Алла Тааланын сунушу баягы. Намаз барбы, жокпу? Эртең менен кичине багымдат. Күйөөңүзчү? Экөөбүздө эле багымдат. Урматтуу бир тууганым, сиз намаз окуганга аракет кылып агылыңыз жана мен жогоруда айткан молдо Кашым телефон жазып алдыңыз беле. Жазбай калгас, мен кайрадан жарыя кылып айтам. Жазып алыңыз, ошо кишиге кайрылыңыз, устазыбызга 0550 65 92 50 деген номурга. Молдо Кашым 0550 65 92 50 дегенге. Thank you.